Биз баарыбыз айтып атабыз, кетип калды. А, потому Он что- ни сахар, ни мед деп атабыз, депутат деп Эжеке, азыр атабыз. отуруңуз, Давай, 5 секунд. Эме, позицияңды билгим келет. Менин позициям, ал менин позициям да. Мен азыр силерге эчтеке дебеген себебим, анткени мен деле силер сыяктуу көп нерсени билбейм. Бирок азыр ушул ситуацияны көрүп туруп, анан кийин өзүмдүн жообумду берем, туурабы? Анан мен силерге мынтип туруп чыгып туруп, мен бул жерден элдер бар, ошо элдер менен, уважаемый элдерим бар, ошолор менен советоваться эткенге чыктым. Эми сен элди бөлбө да, бирөө уважаемый, бирөө неуважаемый деп. Мы что, неуважаемый получается? Советоваться эткенге эле чыктым да. Анан я имею право да это делать, туурабы? Айткыла дейм. Жок, публично айтып атпаймынбы, мен силерге айтып атпаймынбы, мен бирөөлөр менен бияктан советоваться эткенге чыктым деп атам. Рахмат. Жеке пикириңиз кандай болуп атат? Мисалы, азыр интернет айдыңында эки тараптын куулган окуялар болуп атат, адамдар окуучу атат. Азыркыга чейин жооп бере албайм, чындыкты айтайын, жеке немемди айта албайм да азыр, анткени мен билем, азыр бир нерсе дебисем, анан кийин Эрлан мындай айтты, Эрлан тигиндей айтты дегенде сөз чыгат да. Мен андай сөздөрдү каалабайм. Азыр мен баарынан түшүнүп, позициям бар. А позициямды обязательно айтышым керекпи? Эмнеге? Эмнеге? Ал мен силерге дагы айтып атам, ал менин позициям. Мен силерге жооп бербейм деген жокмун да, туурабы? Жок, азыр. Мен силерге жооп бербейм деп айттымбы? Можно я скажу, почему нужно публично? Кыргыз аскерлерин Казакстанга жөнөткөнгө макулдук бересиңерби, бербейсиңерби деген маселе каралган жок. Жок, ошону айтып атпайм мен. Маселе Позицияң да или нет? Маселе каралсын. Болду. Маселе каралсын. Каралсын. Сен макулсуң? Мен ошол жерден өзүмдүн позициямды айтам, айтып аткан жерден. Нет, жок эмес. Ошондо эмнеге жок, эмнеге жок? Бизден сурайбыз, сура, вот ты как депутат, спроси у нас, чего мы хотим, зачем мы стоим? Вы зачем вы кричите? Нет, я кричу, чтобы Не надо, меня не было надо слышно. кричать, да. Ребят, мен силерге айтып атпаймынбы, я представитель народа. Мен силерге дагы бир жолу айтып атам, мен азыр бир нерсе деп, менин позициям бар, бирок мен силерге бир нерсе деп айтып алып, азыр анан кайра интернетке чыгып туруп, хайп болуп жүрө албайм. Мен позициямды айтам, чыгам, айтам, момундай болду, тигиндей болду деп. Биз бизди укпай, биздин.